Балбан тайке, макалчанды макалга көргөзбөгүн тапанчаңды. Көп элде мындай нерсе жүрүп жатат, көргөндө коркчу болдук сакалчанды. Колго алып комузумду, сөз салайын, коомдун ош кыйышын кеп салайын. Жаныбек калыс деген балдарыңдын жалдагың окуясын кеп салайын. Адамзат көпкөн кезде шайтандайбыз, шайтандар баскан кезде тайсалдайбыз. А бирок адамбыз деп жүргөн менен акылдан чыккан кезде байкалбайбыз. Алсыздар кулап жатса, тепкилесе, андайдын эр жигит деп айта албайбыз. Ойлорун оболосун кадыр менен, насыят элге жетсин жалын менен. Спортсмендер, кулак түрүп уккулачы, жан дүйнө, акыл, жүрөк барың менен. Мен эмес, пайгамбардын бир сөзү бар: ыймандын жарымы бул сабыр деген. Өт арман сыноолордон өтө албаган мусулман бир тууганын деше албаган. Пендебиз, катачылык көп кетет го, күнөөлөр кетсе, боорун кече албаган. Качанкы бабалардың эстеп көрчү, кан Манас алсыздардан өч албаган. Балдарга күйүп турган ата эне экен, балдардын тарбиясы маселе экен. Качанда намаз окуп жүргөн менен карманщик аталганың бат эле экен. Ырдадым эл журтума медер үчүн, спортсмен досторума керек үчүн. Алсызга күч кубатын көргөзбөсүн, күчтөрүн көргөзсө экен желек үчүн, намысын көргөзсө экен желек үчүн, намысын көргөзсө экен турмуш үчүн, намысын көргөзсө экен кыргыз үчүн.